Саламаттық сақтау министрлігінің мәліметіне қарағанда қорқыныш респираторлық инфекциялар менен қатталғандардың саны август айында 11,19 мың учур болса, октябрь айында 31,13 мың учурға көбейген. Сасық тумоо менен қатталған бейтаптардың ең көбі чоңдор жана балдар арасында Бишкек шаарына туура келет. Кейінгі орында Чүй облусу менен Ысык-Көл облусу турат. Октябрь айында сентябрь айына салыштырғанда 2,13 эсеге, августка салыштырғанда 2,16 эсеге көбөйдү. Корч респираторлык инфекциялар менен ооруган балдардын жалпы санында эң көп өлүшү жаңы төрөлгөндөн 14 жашка чейинки курактагылар арасында байкалган. Алардын негизги бөлүгү Бишкек шаарына, Чүй жана Ысык-Көл облустарына туура келет. Бул тууралуу 15 ноябрда улуттук статистика комитети билдирди. Ушул эле күнү Бишкек мэриясы дагы соңку кырдаал боюнча маалымат таратып, сасык тумоо жана пневмония кабылган балдардын саны өскөнүн билдирди. Расмий маалыматка караганда үй бүлөлүк медицина борборлору орто эсеп менен күнүнө 200-500 чейин балдарды кабыл алууда. Транспорт жана жолдор министрлигинин автоуна, суу транспорту жана салмак габариттик көзөмөл агенттигинин Баткен аймактык башкармалыгынын транспорттук көзөмөл пунктунун жооптуу кызматкерлери кармалды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет алардын иши жазы кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен териштирилип жатканын билдирди. Атайын кызмат тараткан маалыматка ылайык, Көктала транспорттук көзөмөл пунктунун айрым кызматкерлери оор жүк ташуучу автоуналардын айдоочуларынан акча талап кылып, системалы түрдө каражат алып турган. Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин Бишкек шаардык башкармалыгында 15 ноябрда 3 сааттан ашык сурак берип чыкты. Ал мекеменин алдында күтүп турган тарапташтары, укук коргоочулар жана адвокаттарга жолугуп, шайлоонун үгүт мыйзамдарын бузууга байланыштуу сурак бергенин айтты. Менин балдарым үгүт иштери менен жүрүшкөн. Алардын жанында жашы жете элек балдар бар экен. Жардамдашып жүргөнбү билбейм. Аларды кармап алып, мына үгүт кылып жүрөсүңөр дешиптер. Азыр эми жазы кодексинин 194-чү беренеси шайлоо же референдум өткөрүүдө каражаттарды мыйзамсыз пайдалануу менен териштирип жатышат. Бирок бул беренинин эч кандай тиешеси жок деген ал. Ал сурак адвокаттын катышуусуз өткөнүн, буга өзү макул болгонун кошумчалады. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет окуяга байланыштуу маалымат бере элек. Дастан Бекешев Бишкектеги номер 28-чи Октябрь райондук округунан парламенттик шайлоого талапкерлигин койгон. Кыргызстанда жогорку кеңешке шайлоо 28 ноябрда өтөт. Президент Садыр Жапаров жаңы 3 кодексти колдонууга киргизүү жөнүндө мыйзамга кол койду. Бул туурасында мамлекет башчынын маалымат кызматы билдирди. Кеп кылмыш жазык, кылмыш жаза процессуалдык жана укук бузуулар кодексы туурасында жүрүп жатат. Маалымат кызматынын кодекстерге президент үстүбүздөгү жылдын 28 октябрында кол койгондугун билдиришти. Буга чейин жогоруда берилген мыйзамдык актыларда бир катар дал келбестиктер, конституция жана Кыргызстанда иштеп жаткан мыйзамдар менен карама каршылыктар болгондуктан президент тарабынан иштеп чыгуу үчүн кайтарылган. Президент Садыр Жапаров өкмөт Бишкекте кара кече кенинен казылган көмүрдү 3000 сомдон сатып жатканын билдирди. Бул тууралуу ал 15 ноябрда Бишкектин четиндеги жылуулук электр борбору 2 ишканасынын жанындагы жашоочулар менен жолугушууда айтты. Көмүрдүн баасы бүгүн 3000 сомго түшөт. Бишкекте бир жерге түшүрүп жатабыз. Муну өкмөт уюштуруп жатат. Ташып келгендер 6000 сомдон сатып жатат. Бааны түшүр десек түшүрбөй коюшту. Эми өзүбүз колго алып 3000 сомго түшүрүп салалы деп атабыз. Сатса алар да ушундай сатат. Болбосо аймактарга ташысын деген өлкө башчы. Учурда Бишкекте 1 тонна көмүрдү 3000 сомдон Урманская көчөсү 1Б дарегинде сатып жатышат. Узун кезек пайда болушу болжомолдонуп, ар бир үй бүлөгө 2 тоннадан гана берилсин деген чектөө коюлду. 1 декабрдан тарта бул чектөө алынып салынат деп айтылат билдирүүдө. Энергетика министрлиги 15 ноябрда Чакан ГЭС-терди күн жана шамал электр станцияларын корууну ниет кылган 20 компанияга күүлүк берди. Мекемеден кабарлашкандай, ишканалар жалпысынан 639,5 мегаватт кубаттуулук бере турган станцияларды курат. Күүлүктөрдү берүү иш чарасында энергетика министри Доскул Бекмурзаев өкмөт өз күчү менен Бала Саруу ГЭС-ин куруп баштаганын, мындан тышкары Орто Токой, Сары Жаз, Каракөл, Төрткөл гидроэлектростанцияларын куруу планда бар экенин айтты.
кошумчала кетсе, Кыргызстанда 7 эри гидроэлектростанциясы иштейт. Токтоол, Күрүпсай, Шамалдысай, Ташкөмүр, Үчкоргон, Камбарата 2 жана Атпашы. Алар өлкөдөгү электроэнергиясынын 83%-дан бир аз көбүн өндүрөт. ГЭС жабдууларынын 80%-нын эскилиги жеткен. Борбордук шайлоо комиссиясы Бишкектеги номер 16 Ленин округунан жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Равшан Жээнбековдун өкүлү жана адвокатынын өтүнүчүн канааттандырган жок. Алар Бошайкомдон Бишкектин 1-май райондук сотуна Жээнбековдун бөгөт чарасын өзгөртүү өтүнүчүн берүүнү жана теледебаттарга конвой кызматы менен катышууга мүмкүнчүлүк түзүүнү суранган. БШК 15-ноябрдагы отурумунда экөөнү тең четке какты. Болгону сотко Жээнбековго депутаттыкка талапкер катары теледен атайын убакыт берилгени тууралуу маалымат жөнөтүлгөнү калды. Биз анын соттогу статусун билип туруп, бардыгына бирдей укуктук шартты түзүп берүү үчүн талапкер кылып каттаганбыз. Себеби ага карата соттун күчүнө кирген өкүмү жок. Ал эми шайлоого толук кандуу катышууга шарт түзүү соттун карамагында. БШК сотко кошумча өтүнүч жиберсе, ыйгарым укуктарынан чыгып кеткен болот, деди БШКнын төрайымы Нуржан Шайылдабекова. Ал эми Равшан Жээнбековдун Бошайкомдогу өкүлү менен жактоочусу ага бардык талапкерлердей бирдей мүмкүнчүлүк түзүлүп бериши керек деп эсептейт. 17 ноябрдан 24 ноябрга чейин Өзбекстандын Термез полигонунун аймагында казак жана өзбек аскерлеринин катышуусунда машыгы өтөт. Бул тууралуу Казакстандын коргоо министрлиги кабарлады. Аскердик машыгуунун максаты биргелешкен тапшырманы аткаруу учурунда эки элдин куралдуу күчтөрүнүн өз ара аракеттешүүсүн күчөтө. Казак тараптан машыгууга 100'дөн ашуун аскер кызматкери катышат. С-295 аскердик транспорттук учактары, учкучсуз учуучу аппараттар колдонулат. Буга чейин Казакстандын Жамбыл облусунда Матибулак полигонунда өзбек аскерлеринин машыгуусу менен ШИТ 2021 машыгуусу өткөн. Ош эл аралык аэропорту күзгү кышкы графики өттү. Бул тууралуу Манас эл аралык аэропортунун маалымат кызматы билдирди. Аба майданы 31 ноябрдан тартып учуп конууларды жаңы график боюнча тейлей баштайт. Бул тартип 2022 жылдын 26 мартына чейин уланмакчы деп айтылат билдирүүдө. Жаңы график менен Манас эл аралык аэропортунун расмий сайтынан таанышууга болот. Белге кетсек, учурда Кыргызстандан Россия, Казакстан жана Түркияга түз учуп барып келүүгө болот. Каттамдарды жергиликтүү жана чет элдик авиакомпаниялар аткарат.